элүү тогузунчу беренесінде жазылып тұрады әрбір қармалған адам кармалышынын мыйзамдуулугу жана негізділігі жөнінде мәселені шешу үшін дароо сот болуы керек деп тұрады эч ким соттун чечимисиз 48 сағаттан сааттан ашык мөөнөткө кармалышы емес деп тұрады. бүтті бұл мыйзам барбы жокпу ага қарабайды жеңилдетебиз деп айтып атасыңар жеңілдемейді муну менен ал жеңілдеген конституция ішке кірген күннен баштап жеңилдеген Дағы бір жерде болады. Айрым ұшырларда қармап тұруының мұндан қысқа мөніттері мұйзам менің белгіленіші мүмкінде отады. Мен ошын айты ұттам, жаранды қоғымдар менің келгізсеңір, жүздіген мисалдарды келтіріп берет. Баласы чырқырап сұртта иләу болса, ошының 48 саат қармавай, анықталғандан кейін 6 сааттан кейін шығарып жөрсем, не олады деп отам мен? 4 сааттан кейін шығарып жөрсем, не 1 сааттан кейін кечірім сұрап шығарып жөрсем, не олады? Емін үшін біз 48 саатқа қамау атауысты отам

бул кыргыз жарандарына гана келиш керек ким экендигин аныкталганга чейин бирок деп турат 48 сегиз сааттан ашык эмес дейт а ушуну силер так жазып койсоңор болобу эмне жазбайсыңар деген маселе тугулуп атат буларда кыргызстанды сүйүп кыргызстанга ушундай күйсөңөр жазыш керек себеп кыргызстан жайлоо болуп кеткен чет өлкөлүктөрдүн кимдери гана жүрбөй атат биз менен бирдей жарандык укукка ээ болуп калды эмне үчүн ушул 28. сегизинчи беренеге ушуну толуктап жазсаңар эмне болот биздин коопсуздук бекемделет биздин мамлекетте тартип күчөйт биздин кыргыз жарандары менен сырттан келгендер бирдей укукка ээ болбайды, кыргызстан жайлоого айланбайт